Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah Taala okuğan şam namazlarımızda kabul kılıp kıyamet günü varganda bizim namazlarımızı bizge dalil kılıp bizim paydamızga hesap kılıp bergen bolsun. Al emi kaysı bir sebepler menen namaz okuya albay kalgandardı Huday Taalam alarga insap berip azı darat alıp daro şam namazını wagı bütüp kalalekte namazga turgandı nasip kılgan bolsun. Huday Taalam bardygybyzy namaz okuwçulardan kılıp okuğan namazıbyzdy Huday Taalam tirüü namaz katarı kabul kılgandı tagdyrybyzga jazgan bolsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den usiyat aytılnat. Al usiyat Sunan Abu Davud kitabında, Abu Davud Sicistani'nin kitabında, oşonda ele İbn Mace Kazvini'nin Sunan İbn Mace kitabında aytılnat. Anda mesem barınızlardı, nazarınızlardı peygamberimizin muna uşul hadisine gönül buravız. Kitapta Babu Salatil Eydeyni haddesena Musa İbn İsmail أخبرنا حماد عن حميد عن أنس قال قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة ولهم يومان يلعبون فيهما فقال ما هذان اليومان قالوا كنا نلعب فيهما في الجاهلية فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله قد أبدلكم بهما خيرا منهما يوم الأضحى ويوم الفطر. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nusiyatında peygamberimiz mumunday dep aytat. Peygamberimiz Mekke şaharından Medine şaharına hicret kılıp göçüp gelgen vakitte oşul Medine şaharlıklardan iki atayın bir günü var iken buna oşul iki gün de alar oynop gönül açıp mayramdık manayımen ötkörçü iken. Peygamberimiz suradı bu iki gün emne, bu iki gün kanday gün degende Allah aytıştı. Bu ilgerki İslam'a çeyinki cahiliyat doğrundan beri biz mayram kılıp, mayram tutunup, oyun oynop, çordop, oynop cürgen günü üstegende Peygamberimiz aytı. Allah da sizlerge muna uşul iki gün doğrunda, iki gün doğrunda başka iki cakşı gündü verdi. Muna uşul iki gün bu kurban ayt, cana oroz ayt, mayramı dedi. Alımlarımız aytışat, bu iki gün kaysi de aytkanda bu Neyruz mayramı, cana şundu ele Meherjan mayramı deyit. Elbette muna uşul iki Noruz, cana Meherjan mayramların orduna Allah Ta'ala bizge kurban ayt, cana oroz ayt, iki mayramı verdi. Muna uşunu Saharan Furi özünün Bezlül Meşhud degenim geginde. Andan sırtkarı Şah Valiullah Dehlevi özünün Hüccetullahil Baliga degenim geginde. İbn-i Amir-i Hac özünün El-Medhal degenim geginde. Andan sırtkarı Tibi özünün Şerhil Mişkat degenim geginde basa bilgiyle aytıp yetişken. Alımlar uzaydı çat. Buna uşundan bilsek bulut. İslam'da iki mayram, orozayt, cana kurvanayt mayramlar var. Aleyman'dan başka mayramlardan bardığı İslam'da mayram deyip esepteyelim beytip. Bizge alğaç kongro gelip düştü. Kongro kulak salıp andan ara özümüz sözümüz ulantavız. Kulağım sizde. Alo, salamat. Kudaya şükür. Geletkan Noruz mayramınız mı? Kulağım sizde. Men bir inim kata olup kaldı le. Ehe. Anan oşonu geçirsen bolobu? Düşünmedim. Kişik oldu ol. Elbette geçirgen hareket kılışınız gerek. Huday Taala geçirgendi geçirem deyit. Ошондуктан кечирген аракет кылсаңыз бул жакшы болот. Аны кечирбей коюп төлөткөн менен кун алган менен кайра ийниңиз тирилип келбейт. Ошондуктан кечирсеңиз Кудай Таалам кечирген акыңызга сизге ден соолук берет, өмүр берет, балдарыңыздардын убайын көрөсүз. Кудай Таалам сизге келе турган балелерди кайтарат. Ошондуктан мен кечирген күндү айта элем сизге. Кечиримдүү болуңуз, Кудай Таалам кечиримдүүлөрдү сүйөт. Allah razı olsun. Benimki sizge cevap verdiğinde oylayayım. Birok meni Noruz Mahiram menin kuttuktap jatkandığınız için elbette cakşı niyetiniz için rahmat. Birok bizim bugünkü sözümüzdü negiz gözü yok. Buna uşul Noruz Mahiram'ın mayramda gerek bir ceye mayramda gerek emes bir degen meselelerini talkulap durağız. Elbette alımlar uzaydı şart Noruz Mahiram'ı bul musulmanlardı mayram emes de. Demek elin ozundağı Noruz musulmanlardı mayramı degeni taptakır tuğramez çünük. İmam Abu Hafs el-Kabir el-Hanefi, andan sırtkar İmam Abul Mahasin el-Hasan bin Mansur el-Hanefi, kimde kim Noruz Mayram'ın, oşol Mayram'dı, oşol Noruz Mayram'da gandar tarizde etikattap, inanıp Mayram'da gand bolsan da imandan çıkıp kalat degen cerge çeyinki sözleri var. Al sözün tekist aytılınat, Kala Abu Hafs el-Kabir el-Hanefi,
من أهدى في النيروز بيضة إلى مشرك تعظيما لليوم فقد كفر بالله تعالى. Sebep degende Noruz İslam'ga çeyinki hakim janagı filosof adamlar gün menen tün tengelgen gün. Ошондой эле Мехержандагы күзүндөгү күн менен теңелген күн деп эки күндү майрам катары белгилешкен. Андан сырткары биздин шариятыбызда белгилүү болгондой күн чыгып бара жатканда, күн чак түштө, күн батып бара жаткан убакытта намаз окулунбайт. Себеп дегенде бул убакта күнгө сыйынгандар ошол өздөрүнүн ибадатын кылгандыгы үчүн аларга окшошуп калбоо үчүн. Ал эми күн менен түн теңелген убакытта бул байыркы Парс, Иран элдеринин улуттук ага чейинки бир диний аң сезим аралашкан майрамында күн менен түн теңелген, күн менен түн адилеттүү болгон убакытта ошол күн менен түндү ошол күнү тең болуп чыккан тең жарым болгон күндүн өзүн урматтаган тарзде мына ушундай майрамга келишкен. Ислам бул майрамдардын баардыгын жокко чыгарган, ушуну билүүбүз керек. Ал эми кээ бир адамдар Нооруз кыргыздын улуттук майрамы дегендин өзү таптакыр туура эмес. Себеп дегенде Нооруз деген Нейрус же Навруз жаңы күн деген сөз фарс тилинде. Бул кыргыздарга эч кандай мааниси жок. Ал эми сүмөлөк бышыруу же көжө бышыруу буга эч кандай бир шан шөкөттүн таасири жок. Аны жазгы оокат катарында, үзүмчүлүктөгү оокат катарында урматтап ошол оокатты бышырып жегенге шариятыбыз уруксат берет, эч кандай ага инкар кылынбайт. Бирок майрамды майрам катары майрамдоо албетте шариятта туура келбеген көрүнүш. Бизге дагы коңгуроо келип түштү. Кулагым сизде. Кулагым сизде. Биздин байланышыбыз үзүлүп калды деп ойлойм. Биз анда смс аркылуу келген суроолорубузга көңүл бурабыз. Саламатбы? Жаш баланы жума күнү жуунса болобу? Эгерде мен туура окуп жаткан болсом тамгалар өтө майда, көзүмө жакшы илешпей турат. Албетте баланы жума күнү жуунса болот, башка күнү жуунса болот. Бирок жума күнү майрам болгондуктан ошол бейшемби күнү жуунуп жуундуруп жуунтканга себеп болуп аял дагы эркек дагы балдар дагы баардыгы жуунуп таза болушса, албетте жума күндү майрамдык шаң менен майрамдык маанай менен тосуп алганга аракет кылса, албетте бул жакшы нерсе. Бирок жума күнү дагы мындай бир кир деп калып жуунууга муктаж боло турган болсо эч кандай шарият тыйбайт. Негизи жума күнү жума майрамга эрте менен туруп таңертеңден даарат алып даярданып усул алган бул албетте жакшы көрүнүш. Кудай таалам баардыгыбызды тазаланган инсандардан кылган болсун. Биздин кийинки сурообуз: ассаламу алейкум, намаз окубай эле хижаб кийсе болобу? Кээ бирөөлөр болбойт дейт, бирок ниетим бар, жакында окуймун дейт. Намаз өзүнчө фарз. Хижаб элечек ороону же болбосо жолу оронуп узун кийип абийирди кийинип жүрүү бул өзүнчө фарз. Ошондуктан колуңуздан келген фарздарды аткарып баштаңыз. Бирок жолук салынып туруп такыр намаз окубаган болсо кыяматка барганда жолук салынган таптакыр пайдасы болбой калуусу мүмкүн. Ошондуктан намаз окуганга аракет кылыңыз. Намаз окугандан кийин баардыгы өз ордуна келет. Намазда окуңуз, жолукту да унутпаңыз. Мисалы үчүн мен тамак жегенде мен нан жебей эле коеюн, суу менен гана жүрө берем, же болбосо суу ичип жүрө, суу жок эле ичпей эле коеюн, нан гана жей берем дегендей таризди айтып турган болосуз. Ошондуктан бул маселеге көңүл буруш керек. Намаз жолуктан дагы маанилүүрөөк маселе. Ошондуктан намазда окушуңуз керек, жолукту дагы салынууңуз керек. Бизге кийинки коңгуроо келди, ага кулак салабыз. Кулагым сизде. Кулагым сизде. Алло. Ассалому алейкум. Уалейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Байке, менин эки суроом бар эле. Биринчиси? Биринчиси носкиге масих тартуу болобу болбойбу? Анан экинчиси жаш бала төрөлгөндө прививка барго, ошол шарыятта болбойт экен дейт го, ошол кандай жооп берип коесуз? Рахмат. Биринчи сурооңуз: байпака носкиге мас тартса болобу? Албетте носкиге мас тарткан болбойт. Себеп дегенде пайгамбарыбыздын убагында биздикиндей кытайский жанагыдай илбирсин чыгарган носкилер болгон эмес. Ал убактагы кезде эле азыркы биздин валенкедей болгон кийизден болгон калың байпактар болгон. Ал эми пайгамбардын осуятында байпакка мас тарткан деген ошол убактагы байпактарга мас тартылынган. Ал байпактар азыр биздин орустар кийчү жанагы валенкебиз. Ал эми биздин кийип жүргөн, сиздин кийип жүргөн жанагы жылтылдаган носкилериңизге таптакыр мас тартканга болбойт. Шарият ал нерсеге уруксат бербейт.
Ал эми экинчи сурооңуз прививка маселеси боюнча, муну араб тилинде татъим деп айтылат. Албетте, бул зыяндуу дагы, ошол убакта пайдасы дагы бар дары, бирок ошонун кайсынысы зыяндуу, кайсынысы пайдалуу экендигине менин көп илимим жетпейт. Муну атайын биз аалымдарды чогултуп, врачтарды чогултуп, ошол боюнча бир консилиум сыяктуу өткөзүп, андан кийин фатва беребиз деп айтат элек. Бул татъим, прививка дегендин философиясы кандайча? Бул мисалы үчүн бир балага чума оорусунун вирусун киргизиш керек болот. Себеп дегенде бала кайсы бир күндөрдүн бир күнүндө чума оорусу менен ооруп кала турган болсо, ошону жанагындай чума оорусу келгенде ошо тааныш катары болуп калып, бала ошону тез эле кабылдап жеңил өтүп кете турган абалда болсун деген тарызда чума оорусунун вирусун киргизгендиги үчүн балдар 3 күнгө чейин температура болушат. Бул өтө туура эмес нерсе. Күтүлүп күтүлүнбөгөн, келиши анык болгон болгон мындай бир ыктымал болгон нерсе үчүн балага оору киргизүү абдан туура эмес нерсе. Экинчи бир маселеси ошол нерсеге чочконун мээсинен жана башка нерселерден дары кошулуп сатылынат дейт. Ичинде жанагы прививканын дарысынын ичинде ошол нерсе адамдын аң сезимине, адамдын жиректигине зыян тийгизет деп айтат. Анын үстүнө бул чочконун бардык бөлүгү биз үчүн арам эсептелинет. Үчүнчүдөн, эмне үчүн бул маселе көп ачыкка чыкпайт дегенде, бул жанагы өлкөдө курал жарак саткандай эле, ошондой эле сойкуларды саткандай эле, наркотик саткандай эле бул прививка жасоо бул дүйнөлүк чоң бизнес. Өлкөлөрдүн бардыгы, мамлекеттин бардыгы бекер сатып алып бизге бекер сайышат. Ошону менен ушуну чыгарган фирмалар, чоң мамлекет деңгээлдеги дүйнөлүк чоң уурулар ошол дарыны сатканды колдошот. Ушул дарыны прививканын кээ бирлерин бардыгын эмес, бербей эле койсо болот деген англиялык аалымдын, мусулман эмес аалым, египеттик аалымдын үйүн жардырып өлтүргөнгө чейин барышкан. Себеп дегенде көп адамдардын колундагы токочун тартып ала турган нерсе эсептелинет. Бирок чындыгында мен азыркы учурда бизге берилип аткан прививкалардын кайсынысы арам же кайсынысы адал экендигине көп илимим жетпейт. Бирок жалпы жөн ушундай түшүнүгүм бар. Биз ошол медицина илимдеринин доктору болгон академик профессорлор менен кеңешип, мына ушул боюнча жыйынтык чыгарганга аракет кылып турабыз. Кудай таалам бардыгыбызды туура жолго салган болсун. Биздин кийинки сурообуз: тумар тагынсаң болобу ислам дининде дейт. Албетте, ислам дининде деген сурооңуздун жөнү жок. Себеп дегенде бул жерде христиандар же баптисттер отурган жери жок. Биздин сурообуздун бардыгы ислам дининин тегерегинде болуп турат. Тумар тагынганга болбойт деп кесе айтар элем. Себеп дегенде тумарды тагынганда эгерде Куран карим аяттары жазылынган болсо, ага уруксат берилинет, адам таза сактап жүрсө. Бирок кээ бир адамдар ошол тумар тагынганда Кудай сактабаса мени тумар сактап коет экен деген түшүнүктө болсо, албетте туура эмес. Тумар тагынган адам кандай түшүнүктө болуу керек? Бул тумардын ичинде Аллах тааланын аяты бар, Куран каримден аяттар бар. Мен Кудайдын сөзүн аспиеттеп сактап жүрөм. Демек, Кудайдын сөзүн мен аздектеп атам. Кудай таалам Кудайдын сөзүн аздектеген жакшы ишим үчүн мени сактасын деп ишеничтин бардыгын Кудай таалага кое турган болсо, албетте анда тумар тагынга уруксат берилет. Бирок аттең ай, адамдардын бардыгы мына ушул ишенимди билбейт. Ошондуктан тумар тагынып алсаңыз, молдеке тумар тагынып алыптыр, демек тумар сактайт деген түшүнүгү бар экен. Демек мен дагы тумар тагынайын, тумар мени сактасын деп Кудай каалап эле тумарды Кудай кылып алса, бул убакта тумар тагынга уруксат берилбейт. Ошондуктан майда чүйдө сөз көп болгондуктан тумарды тагынбай эле койгула, тагынган болбойт деп так кесе жооп берсек, биз мындай бир кысталыш маселеден чыккан болор элек. Валлаху аалам биссаваб. Кийинки биздин маселебиз: сураныч тамак аштар жөнүндө айтып берсеңиз, халал деген колбасалар көп, кайсы фирманыкы текшерүүдөн өткөн, Алла ыраазы болсун сизден. Аллах таала сизден дагы ыраазы болсун. Колбаса О менен жазылынат. Мен билишимче анан халал дегенди адал деп кыргызча жазган болсоңуз, албетте көп адамдар ыраазы болмок. Себеп дегенде ала кушту атынан чакырган жакшы нерсе. Мен билишимче Бишкектеги ЧПы Садыков же Сыдыков дегендин колбасалары бул жакшы, ошону жесеңиз болот. Мен ээсин тааныйм. Ал эми андан башкаларды дагы карап көрүш керек. Биз муфтияттын өзүндө халал боюнча атайын бөлүмдү ачкан атабыз. Ушундан кийин тереңирээк маалымат беребиз деген үмүттөмүн. Бизге дагы коңгуроо келип түштү. Коңгуроого кулак салабыз. Кулагым сизде. Кулагым сизде. Байланыш үзүлүп калды, кайрадан чалат деген үмүттөбүз. Бизге кийинки келген тема: Мамасыдыков Таалайбек Мурзаевичти бир аз
ыйматка, ыйманга калыстыкка чакырып коюңузчу. Мама Сыдыков Талайбек Мурзаевичти ыйманга чакырабыз, сиз да ыйманга чакырабыз, аны да калыстыкка чакырабыз, сиз да калыстыкка чакырабыз. Кудай Таалам баарыңыздарды ыйманды кылган болсун. Талайбек Мырза бул менин жердешим, менин айылдашым. Талай Мырза өзүнүн атасынын атына арнап биздин айылга мечит курган. Эч кандай араб сарабы жок эле кыргыз жигит өзү ошол мечитти кооз кылып, адеми кылып, ышык кирпичтен кургузган, көптөгөн адамдарга жардамын тийгизет. Бирок ошондой болсо дагы биз бардык адамдарга ыйман тилеп, бардык адамдарды калыстуулукка чакырабыз. Кудай Таалам ошол Талайда жигит өстүргөн Мурзакебиздин, биздин Мурзаке деген киши болот эле элдин баардыгы президентте көргөн, ал кишинин арбагын ыраазы кылган болсун. Эгерде баласы жазыктайып бир күнөөш кылып калыстык кылбай калса, анда Кудай Таалам калыстыкка чакырган болсун. Ошондой эле ал кишинин аялы Талай байкенин атасы Апташечебиздин дагы Кудай Таалам бактылуу кылган болсун. Кыздардын бийчи болгону бул жаманбы шарыятта? Жок, эгерде күйөөсүнө бийлеп берсе, кыздар өз алдынча бийлеген болсо эч кандай шарыят тыюу салбайт, өзүнчө бийлеп жакшы көрсө. Бирок көчөгө чыгып бийлесе, телевизорго чыгып бийлесе, денесинин бардык жакшы жерлердин бардыгын кылтылындап жанагыдай көрсөтүп, анда бул арам эсептелинет, туура келбейт. Бирок бийди үйрөнүп, жеке спорт катарында, жеке маданият катарында үйрөнүп, ошону башка кыздарга өзүнчө бир жалаң аялдар болгон жерде үйрөтсө, анан күйөөсүнө бийлеп берсе, бул убакта эч кандай тыюу салынбайт, балким кайра жолдош жубайлардын ортосундагы махабаттын болуусуна себепкер болот деген үмүттөмүн. Ассаламу алейкум. Бозону үй шартында жасап ичсе болобу? Бозо арам. Бозо арам, жана дагы бозо арам. Мен силерге бир нерсе айтып берейин. Мен кечээ эле ошол Жалалабадка барган убакта менин Ибадат деген тажеңем бар, ал киши көптөн бери доктур, врач, ошол айтты. Ал ошол аялдар боюнча врач, эч убакта бозо канды көтөрбөйт деп айтты. Биз айтсак эле каным азайып кетти, бозо иштеп, жок. Бозо канды көтөрбөйт, балким бозо ичкен адамдын аппетити ачылат дагы, тамакты көп жеп баштайт, ошондуктан каны көбөйөт дейт. Демек бозо ичсем болобу, каным азайып кетти дегендердин бардыгына бозо арам, арам жана арам деп жооп беребиз дагы. Сиз каныңыз көбөйө турган болсо, жөн эле аппетитиңиз ача турган таблетка ичип туруп, каныңызды көбөйтө бериңиз, эч кандай бозого жол жок деп мен жооп берер элем. Аллаху алам бисаваб. Эстелик тургузса болобу өлгөн кишиге? Болсо кандай рахмат? Эстелик тургузса болбойт. Эстелик тургузганда эстелик сага эскерип кара деп ырдап жазып кое беребиз, бирок аны эч ким эскербейт. Эстелик ислам шариятында адам тирүүсүндө курулат. Курулганда кандай? Өзүнүн эмгеги менен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айткан: "Иза мата ибну адама инкатаа амалуху илля мин саласин". Адам баласы бул дүйнөдөн өткөндө анын кылган жакшы иштери токтойт, бирок үч нерседен гана жетип турат дейт. Валадун салихун ядуу лаху. Биринчиси салых, такува, жакшы перзент калтырса, ошол перзент дуа кылып турса, мына ушул сооп жатып эстелик болуп эстеп турат. Экинчиси элмун юнтафау би, пайдалуу илим окуп, пайдалуу илим жазып ошону калтырган болсо, мына ошондон сооп жетип турат. Мисалы үчүн муну китеп жазып калтырган Сахаран Фури 15 томдук, ошол адамга ушундан сооп жетип турат. Андан мурда китептин матинин жазган имам Абу Дауд Сижистаниге дагы сооп жетип турат. Мына ушул тирүү эстелик. Заң кайтып 2 килограмм ташты, 2 тонна ташты койгондон көрө момунда китеп жазган болсо бул эстелик болот. Үчүнчүсү садакатун жария, бир уланып үзүлбөй турган амал калтырса, мисалы үчүн көпүрө салса, мечит салса, мектеп салса, оорукана салса, суу чыгарып берген болсо, ушунун бардыгы сооп иш болот. Мына ушуну биз эстелик деп түшүнөбүз. Ал эми өлгөндөн кийин тирүүсүндө бир ыраа көрбөгөн, жылуу чайды бербеген, жылуу сөздү аяган адамдарга чоң эстелик куруп койгондон эч кандай пайдасы жок, балким зыян болот. Адам топурактан жаралган, кайра топуракка кайтып барат, ошол топурак бойдон калуу керек. Ал жерге таштан эстелик коюп элестетип көрүңүз. Кыргызстанда адам азыр бизде мисалы үчүн Аларча деген жанагыдай чоң бир мүрзөбүз бар. Ошол жерге таш эстеликтер коюлат. Таш эстелик деген тура берет канча кылымдарга чейин. Ошентип отуруп чоңоюп отуруп Бишкектин баардыгы таш эстелик айланып кетсе, адамдар каяка жашайт, кантип оокат кылабыз деген маселе калып кетет. Адамдын эстелигин анын көзүн эстеп, мурдун эстеп, анан колодон койгон эстелик менен эмес, балким эмгегин эстеп, аркасынан бата дуа кылып турсак болоор эле. Мисалы үчүн
Чыңгыз Айтматовду мисалгылап турган болсок, ал кишиге эстелик куруунун эч кандай кажети жок. Анын калтырган кыямат деген китеби, Жамиля деген жанагыдай бир адашкан сүйүүнү сүрөттөгөн эмгеги, бетме бет дегени, анын жанагы делбирим дегени, кызыл жорук жал жалым, аны деңиз бою жөткөн ала дөбөт дегени, анын тоолор кулаганда дегени, мына ушунун баардыгы ал кишинин эстелиги. Ал эми анын өзүнүн эстелигин коюп коюп, эстегенде күл коюп коюп, бирок калган убакта чаң басып, үстүнө каргылар чычып жүргөнү, бул эч кандай эстеликти урмат деп мен баалабайт элем. Менимче акыл эстүүлөрдүн баардыгы менин сөзүмө кошулса керек деп ойлойм. Себеп дегенде чыныгы эстелик адамдар айтып турганда эскерип турса, ошондон бир жакшы сөздөр жетип турса, мына ушул эстелик болор эле. Демек жаңгыдай эстеликтерге шарият каршы. Бизге дагы бир суроо келип түштү, кулагым сизде. Алло, саламатсызбы? Кудайга шүгүр. Менин сизге эки суроом бар эле, айта кетсем болобу? Биринчи суроом. Жана адамга укол саяр да, спирт чүйкөп туруп укол саят го, а спирт болсо ислам дининде арам нерсе болуп саналат да, туурабы? Аны кандай кылсак болот? Экинчи суроом болсо, мисалы келтире кетсем, Шамбала деген газетада Баланчаев, Баланча ажы өткөндө айтып берет, келечекте айтып берет деп жүрүп, ошо ажы деген ат менен көз ачып аткан адамдарга барсак болобу же болбойбу? Рахмат сизге. Мен сиздин экинчи сурооңуздан баштасам, ошол Шамбала деген гезитти алып өрттөп только дарыканага таштап жибериш керек. Андан башка эч пайдасы жок гезит. Ошол Шамбаланы чыгарып аткан гезиттин редакциясын жеген акчасы арам. Дайыма көз ачыктарды, божомолдогондорду, жалган жашыктын баардыгын чыгарат. Мына кечөсүндө чыгып жүрөт. Бул Мухаммад деген кыргызчага тургондо Манас болот, Иса деген Иисус болот деп бир дөдүрөгөн нерсени баарын жазып басып жүрөт. Ошондуктан бул гезитти окубагыла, таптакыр окуганга болбойт. Ошонун эси Кудайдан корксун, түзүгүрөөк нерсе жазсын. Такыр сөз таппай калса келсин, биз Куран Каримдин котормосун беребиз, баса берсе болот, хадис носуяттарын беребиз, мен бир бетин толтуруп сүйлөп берем, ошону жаза берсин. Анан кийин каяктагы бир нерсени ал жерге ажы деп эстен муфти деп жазып алса дагы ага барганга болбойт. Алардын баардыгы мушрик. Себеп дегенде көрбөгөндү айтып берем, билбегениң айтып берем, тагдырыңы айтып берем, тагдырыңы өзгөртө берем, кокуй бейишке чыгарып берем дейт. Ошол бейишке чыгарып бере турган болуп, тагдырды өзгөртө бере турган болсо, ошентип тентиреп бирөөгө айтып берем деп эстен өзүнүн тагдырын оңдоп алар эле. Ошол колунан келбегендиктен ошентип отурат байкуш болуп. Алардын баардыгы бул көз ачыктар, булар мусулман эмес. Себеп дегенде Кудайга шерик болот. Аларга барбаш керек. Сакал коюп алган болсо дагы, селдиреп алган болсо дагы, ажыга жетимиш жолу барып келсе дагы, илим алган болсо дагы, көз ачыктык кылып аткан болсо, эртеңки күнүңө, бүрсүүнкү күнгө айтып берем дей турган болсо, булардын баардыгы бакшылар, көз ачыктар, аларга ишенбеш керек. Таптакыр туура эмес, гезитти окубаш керек. Ал эми биринчи сурооңуз боюнча укол сайган убакытта жанагы спирт деп атасыз, туура, спирт арам. Бирок ал нажас эмес. Ошол укол сайган убакытта ошол жерге спирттен сүйкө укол сайган болсо, эч кандай бул намазга таасирин тийгизбейт, ал ошол бойдон жарай берет. Себеп дегенде бир нерсе харам болсо, анын нажас болуусу шарты эмес. Мисал үчүн бирөө итти же түлкүнү бисмиллахи рахмани рахим деп сойгон болсо, бул нажас эмес, бирок арам бойдон болот. Ошол этти жегенге болбойт, бирок ошол түлкүнүн терисин ашатпай туруп иштетсе болот. Же болбосо түлкүнүн этин чөнтөгүнө салып алган болсо, намаз окуса жарай берет. Бул нажас эмес, бирок арам дегендей. Ошондой эле спирт дагы арам, ичкенге болбойт, бирок аны иштеткенге, денеге сүйкөгөнгө болот, компресс кылганга болот. Себеп дегенде нажас эмес, валлаху аалам. Бир азыраак тыныгуудан кийин кайрадан көрүшөбүз. Биз менен бирге болуңуздар, алыстабаңыздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллах ва баракатух. Бизге келген смстерге көңүлүбүз бурулбай калды. Окуп баштайбыз, эгерде экранга чыгарышкан болсо күтүп атабыз. Саламатсызбы? Обон чыгарып иштесе болобу? Ырчылык күнөөбү? Обон чыгарганда мындай туугандар, ырчылык күнөө эмес. Эгерде ыр жазып мисалы үчүн Алык Досмоновтой болуп жакшы мындай поэмалар жазган болсо, ошол нерсе менен ата мекенге болгон патриоттуулукка болгон, ата энеге болгон ынтымак, биримдик, улуу улуу көркөм дөөлөт, руханий дөөлөттү байытууга болгон темада ырлар жазылса, буга эч кандай акын болсо каршыбыз жок. Бирок жанагыдай обон чыгарат дегенде жалгыз гана комуз күүсү менен боло турган болсо, адамды шайкелеңдикке түртпөй турган болсо, анда бир жөн. Мисалы үчүн жанагыдай пайгамбарыбыздын хадисинде келет:
айт болгон убакытта жаш кыздар чогулуп алып туруп жанагыдай дуф деп коет, барабанга окшогон, ошону дупулдатып, ошого оон салып кыңгылдап ырдап өздөрүнчө бийлешкен, ага уруксат берилет. Мына ошондой оондорго уруксат берилет. Анан жанагыдай укканда башты оорутуп, анан жанагыдай бир кан куршуңгур болуп, андан кийин адам ичкенге мажбур боло турган даңгырдуңгурларга уруксат берилбейт. Аны шариятыбыз каалабайт, ага нерсеге тыюу салынат. Бул огончулук боюнча. Демек биздин сөзүбүз дагы кайрадан суроо келди. 22-ге чыгам. Азан айтылбаган туулган күнүмдү айттырса болобу? Садагаң кетейин, сен көчөдө кетип аткан убакытта мечиттин жанынан өткөндө азандын кыйкырганын уксаң, ошол жетиштүү болот. Азан деген сөз түрдө жанагыдай бир расмий азан айттырыш шарт эмес. Болгону адам бул дүйнөгө, жарык дүйнөгө келгенде кулагына биринчи угула турганы атаң байтал, энең байтал деген жаман сөз эмес, балким Аллаху акбар деген улуу сөз кирсин, ошону менен денеси кулагынан кирген нерсе менен тазалансын деген сөз. Адамдын кулагынан, көзүнөн, мурдунан, оозунан ар кандай жаман таасирлер кирип турат, бул жакшы сөз менен таасирленсин деген сөз. Анан 22-ге чыксаң, чоң жигит болуп калсаң, чоң кыз болуп калсаң, анан ошондуктан азанды угуш шарт эмес. Болгону эле мечитке барсаң, ошол мечитте азан азы кыйкырат. Бизде Билал аке дегенибиз бар же Ибин аке дегенибиз бар, ошолордун азанын уккан болсоң сага жетиштүү болот. Биздин кийинки сурообуз: 5-чү күнү адам жаралса, 6-чү күнү аалам жаралса, 1, 2, 3, 4, 7-чү күнү эмне болгон? Ошол бул күндө эмне болгондугун билгенде сизге кандай пайда болду? Эгер ушул нерсени билсеңиз, бейишке кире турган болуп билбей калсаңыз, созо кочо турган болсоңуз, же ушул нерсени билсеңиз, президент болуп кете турган болуп туруп билбей калсаңыз, жөн эле калкоч болуп кала турган болсоңуз, анда ошол маселени мен сизге таап айтып бергенге убада берейин. Бирок эч кандай муну билгенден же билбегенден бир нерсе өзгөрүп кетпейт. Ошондуктан ошол нерсени мен билгенге кызыккан жокмун, аны мен билбейм. Болгону билбегенди билбейм деп, билгенди билген жакшы, сиз биринчи күнү адам жаралган, жетинчи күнү эмне деп айттыңыз, 6-чү күнү аалам жаралган дедиңиз, ошонун өзү сизге иншаалла жетиштүү болот. Аброй колбасасын жесек болобу? Чоң мечиттин жанында сатылып жатат дейт. Бул баягы эле суроо, колбасаны дагы деле колбаса деп жазыптыр. Чоң мечиттин жанында сатылса, чоң мечиттин жанында арак дагы сатылат. Анан арак сатылат экен чоң мечиттин жанында деп барып эле иче берсе таптакыр болбойт. Чоң мечиттин бери агарагында массоветтегинде илгери кыздар дагы сойку болчу. Андан дагы жакыныраак жерде жанагы Учкундун жанында дагы бир сойку кыздар бар эле. Анан чоң мечиттин жанындагы кыздар деп эле сойкуларга бара берсе болбойт туугандар. Ошондуктан чоң мечиттин жанында кээде уурлар дагы болуп калышы мүмкүн. Ошого этият болуш керек, анан аракет кылыш керек. Иншаалла муфтияттын өзүндө адал борбор иштеп калгандан кийин ошол боюнча атайын буйрук чыгарабыз, ошондон кийин ишенип айтып баштайбыз иншаалла. Простатит оорусу менен ооругандар дары алганга болобу? Аны доктурдан сурайсыз. Эгерде доктур сизге дары алсаң боло берет, жылуусу менен иштет десе анда жакшы. Бирок таптакыр суу тийгизе көрбөй десе анда жөн гана кургак дары алып, ошону кургактап даярдап жүрсөңүз болот. Демек истин жагылуу сизге милдеттүү эмес. Бул ошол простатит боюнча белгилүү оорудай врачтардын мындай бир кеңешин алышыңыз керек болот. Ошолор истин жагылганга болот десе болот, болбойт деген болсо болбойт. Леколли фаннин рижалу. Кийинки коңгуроого кулак салабыз. Кулагым сизде. Саламатсыздарбы? Кудайга шүгүр. Мен Бишкек шаарынан чалып жатам. Сизге суроом бар эле. Мен деген биз күнөөмүкөбүз, өзүбүз эле мечитке барып никеге туруп алганбыз да, анткени үйдөгүлөр каршы болгон болчу да, үйлөнбөй эле койгула деп. Бирок бир жылдан бери жашап жатабыз. Анан анын эч кандай каршылыгы жокпу, балалы боло берсек болобу деп ошону сурайын деген силер. Азыр турмушка чыкканыңыз ата энеңиз билеби жокпу? Билет, экөө тең билет. Просто катташып атышабы жокпу? Куда кудагый болуп катташышат. Анда балалуу болгула, ушу үйлөнгөнүң орошол экен. Бисмилла деп эле күтүп отурбагыла, баштай бергиле. Кудай таала насип кылсын. Кийинки биздин сурообуз: президент, спикер, премьер министр жаңырды, мечиттерде светтин, суунун акысын азайтуу боюнча маселе коесузбу? Ой таксирим, коймоктушунча айтып жүрүп тамагым кургап калды. Бул боюнча, свет боюнча канча катчабызды, канча аракет кылдык, аракеттер болуп атат. Насип кылса жылыш болот.
Анан кийин мисалы үчүн налог боюнча маселе коюлуп, жогорку кеңеш колдоп, Аллах ыраазы болсун биздин спикерден, биздин баардык депутаттардан мечиттердин налогу жоюлду. Азыркы учурда Кыргызстан боюнча мечит медреселерге налог салынбайт. Ал эми свет боюнча бул парламенттин иши эмес. Биз муну өкмөткө кайрылып атабыз. Мурдагы убактылы өкмөткө кайрылсак, эми карап бүткүчө убагы бүтүп калып, кетип калып, жаңы өкмөт келди. Эми буларга айта элек, Шадиев дагы сотко иш түшүп калып, дагы кетип калды. Ошентип күн кайтышты билбей отурабыз. Насип кылса, биз муну чечкенге аракет кылабыз. Таптакыр бекер кылыш кыйын, бирок 100 сом 20 тыйындан 70 тыйынга түшүргөнгө иншаалла аракет кылабыз. Ал эми суу маселеси бул аракет кылыш керек. Анан мечит болсо эле суу бекер болуп калбайт. Ошо келген адамдар дагы атайын мечиттин сандыгы гана ошол мечиттин суусуна деген жерге тыйын чыттап чытап койгон болсо жакшы эле болот, көп түбүрсө көл болот дейт. Анан мечитке келип мындай бир милдет кылгандай болбостон намаз окуп согун алып аткандан кийин аз маз тыйынга жардам берсек болот. Мечиттерге мечиттин суусуна, мечиттин светине деген атайын үкүк болуп ошол атайын жанагындай бир тартип менен ачылса, ошого ар бир адам айына мисалы үчүн светке деп 15 сом анан сууга деп 10 сом таштап койгон болсо андан эч нерсе болуп кетпейт, бирок ошону менен мечиттин суусу свети ордуна келип калат. Намаз окуганды билебиз, соо алганды билебиз, вечерге барсак гүл көтөрүп барганды билебиз, кыздарга барсак торт алып бергенди билебиз дагы, анан мечиттин суусуна келгенде эчтеке төлөгүбүз келбей калат. Бул кандай уятсыздык болот? Мечит биздин мечитибиз, анан мечитте ушундай болуш керек, болуш керек дейт. Ал мечитке деген адамдар товар алганы, башка алганын келбейт, ал жерге кудай менен соода болгону керек. Ошондуктан сиз 5-10 сомуңузду аябастан мечитке төлөп берсеңиз жакшы болот иншаалла. Ширк деген эмне? Ширк дегенибиз бул шерик деген сөздөн алынган. Айтып коет го, койдун шериги бар, уйдун шериги барбы деп. Ширк бул кудай таалага шерик келтирүү, кудайдан башка дагы кудай бар деп сыйынуу. Ошентип айтпаса дагы, бирок кыймыл аракетинде, ишениминде, ынанымында кудайга шерик кошуу болуп калса, анда бул күнөө болот. Мисалы үчүн кээ бир адамдар могу байтикке барып туруп, байтик атабыздын арбагына сыйынып, күмбөзүнө сыйынып, ошону кармап, ошол жерден кан чыгарат. Бул ошол ибадат кылып атат. Демек кудайга шерик коштум деп айтпаса дагы, ошол байтик атабыздын арбагын, ал киши улуг олий адам болгон, батыр киши болгон, бирок ошонун арбагын кудайга теңеп, мен кудайга сыйынгандай эле байтик ата сенин дагы арбагыңа сыйынып атам дегендей тарыз калтырат. Мына ушуну биз ширк деп коебуз. Кээ бир адамдар Сулайман тоого барып, ошол жерден сойлоп өтүп, анан жыгылып ооноп отуруп, ошол жерден бала сурайт. Бул бала кудайдан суралыш керек, бул дагы ширк деп айтылат. Кээ бир адамдар парламенттик шайлоонун астында кызыл чүпүрөктөрдү кесип алып туруп байлады, ошону менен мындай бир кудай ийгилик берсин, парламенттен өтүп кетип спикер болуп кетейин деди эле, бирок аз жерден спикер дагы болбой, анан аз жерден парламентке өтпөй дагы калды. Эмне үчүн? Ширк кылгандыгы үчүн. Себеп дегенде булардын баардыгы кудайдан суралыш керек туугандар. Кудай таалага арналатылган ибадаттардын баардыгы кудайдын өзүнө гана багытталыш керек. Сажда кылуу, руку кылуу, курбандык чалуунун сооптору, айтор ибадаттын баардыгы кудай таалага гана багытталыш керек. Кудайдан башкага багытталган учурда бул адам канчалык ниети түз болбосун, ошол иши ширк болуп эсептелип калышы мүмкүн. Мисалы үчүн арбактарга сыйынуу, мазарларга сыйынуу жана башка ушуга окшогон нерселер. Иним Хизбут уюмунан сабак алат, кандай болот? Болбосо жардам бере аласызбы? Албетте мен жардам бере алам, эгерде колуңуздан келсе, жетелеп келсеңиз, аңгемелешип сүйлөшүп ошого жараша айтып көрөбүз. Балким түшүнбөй аткан жери бар, балким түшүнгөн жери бар, ошого жараша маселе айтылат. Негизинен биздин муфтияттын максаты бир уюмду Хизбут Тахрир деп, же бир фондто деп башаты деп, же бир жамаатты даватчы деп жектеп көчөгө чыгарып айтпайбыз. Биздин максатыбыз колубуздан келишинче өзүбүз түшүнгөн акыйкатка баардыгын чыкырып, мусулмандардын баардыгын башын кошуп, жок эле дегенде баардыгы бир жамаат болуп калбаса дагы, сен жаман мен жаман дебестен ар ким өзүнүн жолу менен, бирок пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам алып келген ынтымакты сактаганга аракет кылсак, мына ушул жетиштүү болор эле. Пайгамбарыбыздын убагында деле сахабалардын өз ара кайчы пикирлери болгон, бирок бирин бири жамандаган эмес. Ошондуктан сен бияктансың, мен тияктанмын, сен бул жамаат, мен бул жамаат деп мусулмандар жаман кылып айтып, ушуга айтып гайбат кылып башка жерге жамандабастан баардыгыбыз мусулманбыз, кудайдын астында биз үммөтпүз дегенди карманышыбыз керек. Бизге да башка бир мисалы үчүн даатчы болгон мусулманды же башка бир мусулманды жаман көрөбүз, бул ушундай деп, бирок ошол убакта үйдөгү короодогу итибизди антип жаман көрбөйбүз. Кээде биз бир адамды жаман көрөбүз, бул ушундай мусулман экен, бул галстук тагып алат экен, мунун сакалы жок экен деп, бирок ушундай жаман көрүүнү башка бир капырга жаман көрбөйбүз мусулман эмеске, же бир мышык жаман көрүп
көрбөйбүз. Ошондуктан урматтуу бир туугандар, биз адамдын ыйманын бааласак, ошонун көкүрөгүндө, көңүлүндө, жүрөгүндө ла илаха иллаллах Мухаммадур Расулуллах деген келме бар деп, ошол пайгамбарыбызды тааныйт, ошол Кудайга сежде кылат деген этикатты киргизген болсок, башка мусулмандарга жакшы көз карашта болор элек. Кээ бир адамдар иш кылышат, пайгамбар таанытканга аракет кылат, бирок ошол убакытта ошону милдет кылат. Эч милдет кылбаганын, Кудайды таанытып аткан болсоң, намазга чакырып аткан болсоң, демек сен Кудайдын асындагы өзүң милдетиң аткарып атасың. Бул нерсени бирөөгө милдет кылба. Намаз окусаң милдет кылба, орозо тутсаң милдет кылба, мавлид окусаң милдет кылба. Себеп дегенде бул сен Кудайга жакындайын деп атасың. Кудай кыла турган ишиңи сен мындай бир мактанып отуруп соон кетирип алба демекчимин. Бизге дагы бир коңгуроо келип түштү, коңгуроо кулак салабыз. Кулагым сизде. Кулагым сизде. Эгерде сүйлөөңүз келбесе анда биз кайрадан өзүбүздүн суроолорго өтүп кетебиз. Бул жерде ассаламу алейкум, ажеке Шарифулла деген атка баян берсеңиз Аллах ыраазы болсун. Шарифулла деген сөз шариф деген урматтуу, ардактуу деген мааниде. Шарифулла деген сөз Аллахтын ардактуу кулу, Аллахтын ардактуу пендеси, Аллахтын ардактуу өзүнүн ибадат кылган бир кулу деген мааниде которгон болсок, бул иншаалла туура болот. Бул эркектерге коюла турган ат эгерде койгон болсо. Мен 80 жаштамын, мен 12 жашта неберем бар. Медресеге берейин дедим, кантип сүйлөшсөм болот? Телефон номериңди алсам болобу? Мен сизге телефон номер берейин, биздин регистрациянынкы 48-65-30. 48-65-30. Абдул Басит деген ошол жерде биздин жаш жигит бар. Ошол жаш жигит мени менен сизди байланыштырат. Дагы бир жолу айтам, 48-65-30. Мен арабча билбеймин, 5 убакыт намаз окуйм, оронуп жүрсөм болобу? Оронуп жүрсөм болобу эмес, оронуп жүрүү сизге милдет болот. Жолук салдыңыз, курманжандай болуңуз. Мынакей орозо жебиз дагы, Америкада элчи болгондо жакшынакай эле оронуп жүрчү эле. Саламатсызбы? Аялы ажырашам, үч талак деп айтса эмне болот? Аялы үч талак эмес, 30 талак деп айтса дагы талак түшпөйт. Ал киши айта берет, ага маани бербеңиз, болгону күлүп алып берип, көңүлүн көтөрүп, кичине шоколад алып берсеңиз сүйүнүп калат. Бейшемби күнү кир жууса болобу? Болот. Жууп тазалап, жума күнгө даярданыш керек. Анан кир жууп отуруп өткөрбөш керек. Бул бейшемби күнү өтө жакшы күн. Эртеңки жума күнгө даярданып, эркек аял чогуу даярданып, ошол күн жакшы тамак даярдап, эртеңки жума күн мусулмандарда жумалык майрам экен деп, ошол күндүн майрамдык маанисин алып, эртең кусул алганга даярданып, ынтымак менен өткөрө турган күн, ошол күнү аракет кылыш керек. Анан кир жууп отуруп, эртеси жумага чейин түнү менен жууп отурсаңыз андай болбойт. Эртерээк жууп, бейшемби күнүн кечинде кеч жакшы өткөргөнгө атайын даярдык көрүү керек болот. Бисмилла. Ассаламу алейкум. Өзбекстандагы ажыга барып келген аял жылан маймылга айланганы чынбы? Билбейм. Аны мен билбейм. Аны мен билбейм. Урматтуу мусулмандар, ардактуу агайындар, мен сиздерге айтып кое турган бир маселе бар. Көп убакта телевизордон чыгып, ыйман жөнүндө сүйлөп, ислам жөнүндө сүйлөгөн көп адамдар чыгып калат. Кеде адеп ахлак жөнүндө сүйлөгөн, ошолордун баардыгын молдо катары эле кабыл кылып, ошолордун баардыгынан эле маселе сураганга болбойт. Себеп дегенде кээде журналисттер болушу мүмкүн, кээде жөн эле бир мындай бир кыргыздын адеп ахлагын айткысы келгендер болушу мүмкүн. Анан сакал коюп алып, аты ажы болуп калса эле баардыгынан мындай фатва сурап, анан ката айтып калган болсо капа болуп жүргөндөр бар. Бул боюнча бизге дагы кайрылышты. Атайын фатва боюнча сүйлөй тургандар бар, атайын жөн маселе айтып бере тургандар бар, жөн эле дин маданиятын тарата тургандар бар. Ошондой эле телевизордон, радиодон сүйлөгөн биздин устаздардын баарын айта турган маселе, туугандар, бул фатва берүү маселеси, динин атынан сүйлөө маселеси өтө оор маселе. Ошондуктан акылга салып, же болбосо бал тилге салып, чечендикке салып эле бир нерселер сүйлөө берген болбойт. Ар бир сөзгө кыяматта жооп берилет. Анан мен сүйлөп атсам элдер угуп атса эле демек туура чыгып аттыр деген тыянак, бул таптакыр туура эмес. Кудайдан коркуңуздар. Ар бир маселе бул аманат. Кыяматта Кудай Таалам ушунун баардыгын бизден сурайт. Кудай Тааланы эстеп, ар бир сөзүңүздөрдү эстеп, оозуңуздардан чыгаргыла деп айтар элем. Кийинки биздин сурообуз
Ant içip alıp köp yoldu buzup koysa emne olot. Kaffarat vacip olot. Antı içe verse kayra buza verse günü kıl olot. Anı oşol meçit kavarıp yol bosom. Oşol biz özümüzge fatva bölümüne kayrılıp durup. Kanday kaffarat çıkensiz. İme kan ant çıkensiz. Anı kantı vayt kansız. Yani kantı buzunuz deyip maydalap yenir çündürüp verseniz. Sizge kaffaratın tölüp şariatın inşallah üretip verişet. Antı kayra gayrı içe vergen bol boyut. Ölüp keteyin tuzursun nanursun degen sözler ant demez. Ant Kudayın atı menen dep vallahi billahi de aytkan bolsa ant bolot anan kalganı karangı tün ursun anan köktü kütöşüktü jer ursun anan gün ursun tuz ursun an ursun degendер бул жана кыргызча эле касам эчканда касамдын орун өтпөйт аллаху алам биставаб Kahri kul duası bu sıkır mı? Bu kaydan payda olgun. Kaydan payda olgunu bilmeyim. Sıkır ekeni dağı bilmeyim. Anın manisini dağı düşünmeyim. Bu Pars dilindeki önce başka bilmeyim. Alemez kahri kul okuyan adamlar değil. Özleri düşünmeyim. Yani kebirleri. O şunduktan bu yönde malumat vergenden alıştığımın. Her gün bilgenin ayet çıkarak bilmeyen bilmeyim de ayetken. Maşallah bu. Cahşırak bulut. Allah tala bardığımızdı. Hakikatinden adaştırmasın. Demek hurmatlı bir tuğanda bizim bugünkü temamız Noruz Mayramı'nda olup durat. Bu Noruz Mayramı elbette İslam mayram emez. Bu mayramdı Müslümanlar belgileveyt. Anan kebirler çıkıp emi sen çıkıp el uşundu sen müftü olgundan beri bardığın ele bol boyut bol boyut deyişin de kapı olguğunuzlar. Bu hakikat nerse hakikat etkirip kalığı gerek bolot. Bire ötkündü radyodan sögü atat. Kaçan çıksam ele bu mayrat bol boyut. Bu mayram bol boyut de degi bol oturgan mayram bar bu. Mayramdın bardığı ol boyut. Birok bir gana oroz et kurban et bu açındığı mayramdır elemi kalgandarı. Bir tarihi mayram bolsa bir jö. Misal üçün 31. Avgust egemen Egemendülük günü bunu biz egemendülük katarına belirleşik gerek bir mayram katar emes. Alemi noğu Noruz mayram bu oşol taciklerdin ilgerik tacikler hazırkı Müslüman taciklerimiz Farslardan uluttuk mayramı ne Rus oşolor mayramdayt alemi biz Müslümanlarga ce Kırgızlarga tiyeşes çok mayram oşonduktan hurmatlı bir tuğandar mayram desile bir jol mayram da berveş gerek. Biz Kırgız uşunda ceteleme olup gettik buna süyüdege mayram jok öle geldile tez ele oşonu mençik kılıp Kırgızını uluttuk anan giyin mday bir Mamlekettik bayramını aylantkanda yakılıp köçenin bardağı cürek bolup çıkıp gitti. Oşunda ile Noruz dele bir vakta gelip kalgan. Oşo gelip kalgan bol bana giyin içerek eser buzulgandan giyin cenagıday bir kongul taktı, boşluktu bir toluk taşın şul mayramda girgizi hareket kılıp atat. Peygamber uz bul mayramdan tıygan al mayram Noruz'a oruza çana kurban ettiği mayramlar belirlingen. Oşol mayramlarda mayramdasak şariat boyunca tuğra olur. Anan tenirçiler, musulman emesler, anan cön ile munday bir dinden alıs olan adamlar namaz okuvagandar gelip bana emni üç mintu aytın da ait bağla bul namaz okuvan musulmanlar üçün özümdü dinimi karmayım, saktayım, şariat boyunca cürüm degenler için bir oturmattı bir tuğandar. Anan ömüründe namaz okuvağandar gelip ayt günü bilveye kalsa, kokuyu bozsak pışırvaya kalın degende bol boğula. Namaz okuğula, oruz otukula, zeket bergile, musulman boğula, çınığı din, Allah nasın İslam din, enne dina, enne Allah'ı İslam, Kuday nasın da çınığın İslam din, İslam dinsiz adam eşi vakta nacat tappayt, tozoktan kutlu alvayt, bir işke çıkan hareket kılgıla. Bu hakikat söz, anan musulmanlar jakşı görgülü, eşi vakta bir Müslüman caman görüp, ağa gek saktap, oşol adamdı korkutu ürkütkünge varan albette bul aram derse, Müslüman adamın gönülünü ortakan bol boyut, daima cilu mamilede bol ola depen o siyat belirlim. Bizge daha bir kongura gelip, üçtü kongura kulak salavuz, kulağım sizde. Alo, assalamu aleykum. Ve aleykum selam ve rahmatullah ve berekatuh. Çubakacı ben sizge soru vereyim dedim hele. Ötkünde inşallah ben özüm yol salınıp beş vakit namaz okuyum. Өткөндө биздин үйгө эки аял келиптир да жана өздөрү да мындай жолук салынган эмес, боянып башкача болуп алган. Биз бир мындай китеп алды да сумкасынанчы кичинекей эле Аллах жөнүндө бирдемелерди айтып, ушул 2012 жылы кыямат кайым болот, сиздин оюңуз кандай, ар бир адамдын биз ушундай оюн угуп жүрөбүз, эмне дейсиз деп анан сиздер кайсыл эменен болосуздар деп ушинсем жахаба дейби, билме дейт анан түшүнбөйм, билбейм ошонун бери. Korkumda var kanday emeğinizdir ki. Al Cahava degenimiz bunlar kafir. Bu da hiç kanday musulmanga cıdıdağı yakınlaşmağın özünçe bir sekta. Cahavanın köyleri degen şu dindin bardığın biriktireviz degen söz. Al kitap da alıp durup bismillah deyip durup otku salı veresiz. Alemalarda ikinci gelse imandan masalaya etip kudayağa çıkırıp davat kılıp durup yüge kırgızbesine nanosu gidersen işe çıkartı cüvere veres. Alar geç kanday yüge kırgızbeniz alar bunda bir kesepetti o adamlar kesepeti cüvat aların sözünü okpanız. Belki alarga tasir verip alarga davat kılınız. Cahavanın köyleri
bunun bardığı Müslüman emes, bunlar kafirler, Hristiyan da emes, özünçe ile bir indiyalık, bu ayaktan çıkan bir adam, şunday bir firka uyuşturuğu olgan, hiç kanday mani berveş gerek. Kıyamet günü, bunu günü olup degenlerin barada şart, hiç kim anı bilmeyip, Kuday'ın özünü malım, anı bürü bilem de ayetken bolsa imandan çıkıp getirdi. 2012 yılı bolot, bol vayt de ayetkanda imandan çıkıp getirdi, biz bilmeyiz. Belkin bolu çıktı malı var, bırak belgileri geliş gerek vardı. Oşanlıktan toşna bolot, toşna uşur günü bol vayt degen taptağı doğru emez. Ötkende Kuday saktap biz anı şaylap, prezident kılı olmapız dağı bir önü, prezident bolum degenlerin bir önü çıkıp, kıyamat kayın bolot, ce bol boyut, caz bolot, ce bol boyut de birbirleri döndürüp çürüyor. Bunların bari tuğra emez. Kuday saktat duruş. O şu kontrol dağı bizge çıkıp, prezident bolom de partistleri çıktı, kuduları çıktı. Hiç kim kalmadı. Anan emi Kuday saktattı. Kuday bir çoğun saktadı biz. O şu an prezident bolup kalkan da niye gılatılık? Bir ayet otak caz bolot. Dağı caz bol boyut. Anan kıyamat kayın bolot, kıyamat kayın bol boyut. Çok bu imandan çıkıp bir de tuğandar. O şu anduktan etiyet boluş gerek. Anan Kuday'a gana bilet. Kıyamat kayın bolu oru anık. Anan kaçan bolu oru hiç kim bilmeyit. Kim kaçan bolu oru tağaysa ce bol boyutsa imandan çıkart. Biz kıyamat günü boluşuna işeneyiz. Bu hak nerse. Esselamu aleyküm. Küye mükövüs cemaat bolup namaz okusak bolovu o şöyle baldarımızga ortağımızga turup kalsa çi ort baldarımız bolot en yakışı bolot men dağı bizde meçitimiz kişinin alısırak o şunun için yüde cemaat binin okuyubuz güyesi aslında turat ayal arkasında turat eğer de kızları olsa ayalına sap bolup turat erkek baldar atasın canına turup namaz okuyan bolsa yakışırak bolot bu cemaat namazın soğuğu cemaat namazı ot inşallah Kuday Taala okuyan namazınız derdi kabul kılsın daha bir kongru geldi kulak salavız kulağım sizde. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Sizden Allah razı olsun. Rahmat barınızdan. Siz uşunçalık kütüp bir ar 6-cı günü uşunçalık kütüüz de. Mümkün bolsa mıkkı otursan uşunçalık. Sizde kara oturup uşu sizden davat beri atkanızda uğup uşunday toy boyuz da. Tolkundan kettim. Rahmat, rahmat Allah razı olsun. Ben soru vereyim degenim bu ayaldardan takva çıkau deyip soru vereyim degen. Emnege çıkpayt? Çıkat. Ayşe ne öz bar, Hadice ne öz bar, Rabia var, Sauda ne öz bar, men ayalım bar, Abdüşkür acın ayalı var, takva ayalıdır gı, Basan acın ayalı var. En bul degenim, bar bir üydögü namaz okup, oruzu tutup, güyesini itaat kılgamlar, siz yok şoğun ayalıları var. Uşlardan bardığı biz takva da vaytağız, oşonduktan söz türde çıkat, olyalar çıkkan, alımlar çıkkan, bu söz türde oturgan mesele. Abu Hanifan, enes takva olgun, demek biz söz türde, biz ayçıvız gerek, ayalılardan da takva çıkat, anan kebirler, ayalılar şay Joganda emes. Bunun manisi ayal erkektin şaytanı, erkek ayaldın şaytanı. Sebep degende erkek ayal birin birine adaştırat degen mesele. Anan kebirle düşünbeyle ayal şaytan eken, anan erkek şaytan eken de aytıp açıktan da emes. Bolgonu birin birin azırgandığı üçün oşonday şaytanday olgan sıpat bolup kalat dep anan mayında aytılınган bolsa takvalar erkeklerden dağa çıkat, ayaldardan dağa çıkat. Kudaydın süyüktü darajasına jete turgan darajalarga erkekler dağa jetet, ayaldar dağa jetet. Misal üçün köптөгөн takva ayallar var. Kuday Taala barыбызды эннелерибизди, эчилерибизди, аялдарыбызды, кыздарыбызды такваалардан кылган болсун. Кийинки биздин сурообуз мен намаз окуйм, менин тырмагым начар. Lak koysom oğlum darat tolu kalınbayt dedi şul tuğrağı. Oğlunuz tuğrağı da canak lak koygunda bu deneyin cevap kalat kraska olup. O şoku darat ötpöt. O şunduktan anı alıp salıp durup. Eğer şunda ele bir kolunuzdu, bunda ümeklığınız gelsen de. Hatayın hına menen boyup koyuşunuz gerek bulut. Buğa darat ötöt kusul ötöt. Alem lak bulup öt. Bu canakı üzürlü bolgon ayız gündörü gana koyup yürsünüz bulut. Bırak başka gündörü koygongo şariat ruhsat berbeyt. Ce ar bir darat algandan giyin tırmağınızı boyup. Anan kayra ölçürüp kayra boyup dursanız. Anda bürcön bırak kal ötö maşakatı bolsa gerek de oylayım. Bizdin vaktimizdin bütüşün azırak mönöt kaldı. Urmattı bir tuğandar. Biz көп учурда өзүбүздүн мусулман экенибизди билип, бирок кыймыл аракеттерибиз мусулманча болбой калышы мүмкүн. Бардык учурду мусулманча өткөргөнгө аракет кылалык. Кудай Тааламдын астына барган убакта жүзүбүз жарык барыш керек. Демек ар бир күнүбүздү мусулман кантип өткөрүш керек деген суроо менен жооп бергенге аракет кылышыбыз керек. Эгерде сиз бир туугандарыңызга көптөн бери салам айта элек болсоңуз, аларга салам айтыңыз, алардын көңүлүн алыңыз, кимди капа кылсаңыз, андан кечирим сураңыз.
Эгер де сиз бүгүн пайгамбарыбызга салават айта элек болсоңуз, салават айтыңыз. Аллахумма салли ва саллим аля сайидина Мухаммад деп. Эгер де сиз бүгүн бирөөгө жакшы сүйлөй элек болсоңуз, анда сөз түрдө башка бирөөлөргө жакшы сүйлөөнгө аракет кылыңыз. Кудай таалам бардыгыбызды, ата-энебиз, балдарыбыз, жубайларыбыз, тууган уруктарыбыз, эжелерибиз, кайнелерибиз, кайнаталарыбыз, балдыздарыбыз, айтор туугандарыбыздын бардыгы менен бирге аман эсен ыйманда болушту насип кылган болсун. Эфирден кайрадан түз эфирден жолугушканга чейин Аллахтын аманчылыгында бололук. Кудай таалам бардыгыбызды өзүнүн колдоосу менен колдоп жүргөн болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.